Я думаю, может Китай забрать земли? У нас же ресурсов много в Кыргызстане, довольно-таки хороших. Поэтому вот, думаю, этим и многими вообще много факторов. Какие бы у нас хорошие не были политические отношения между друг другом, мне кажется, все равно они как-то его заберут в плане землей, ресурсами. Вот. Тебелетип Кытайларга жериңди, талаттырып туш тарапка келиңди, башын ийип, таманын өп, бийликтин алсыз кыргыз коркконунан жегилди. Кытайларга толуп кетти айлана. Жүрүшкөн жок кыргыз сенин пайданга. Иштегени келди булар деп сүйлөп, экөө жүрөт элди алдап жай гана. Эптеп эле баткырышты баштарын, тартып алат эме элдин аштарын. Ойгонгула, ойлонгула эртерээк. Качан кыргыз кулу болгон башканын. Кан бузулуп жатын кирдеп, эх аттиң, Кытай түрөйт эме кыргыз кыздары. Ойгонбосоң намыс үчүн көз ачып, анык эле катын болуп сыздары. Кол салышып кыргыздарды сабашып, кутуруштуу кытайларын топтолуп жата берген. Ойгонбогун, аз калды. Кыргыз деген атың калат жок болуп. Бийлик биздин оозубузду жапканга аракет кылып жатышат. Камоо, кугунтук, басым кысымдар. Бирок биз ушундай тоскоолдуктарга карабастан ишибизди улантып жатабыз. Бизди Patreon'dan колдоңуз. Бул эмне үчүн маанилүү? Сиздин колдооңуз бизге көз карандысыз иликтөөлөрдү жүргүзүп, коркунучтарга карабастан чындыкты айтууну улантууга мүмкүнчүлүк берет. Бизди кантип колдой аласыздар? Төмөнкү шилтеме аркылуу өтүп, Темиров Life Patreon баракчасын ачыңыз. Өзүңүзгө ылайыктуу катталуу деңгээлин тандаңыз. Сиздин колдооңуз бул чындык үчүн салым, ал эми биздин бонустар бул жөн гана кошумча белек. Картаңыздын маалыматтарын жазыңыз же PayPal'ды тандаңыз. Ушу менен болду. Биз чындык үчүн күрөштү уланта беребиз. Көз карандысыз журналистканы колдоңуз. Шилтеме төмөндө.